Ош шаарында майрам сүмөлөк ачуудан башталды. Шаардагы мекеме, ишканалар, окуу жайлар борбордук аянтка каз катар казан асып, ар бири өз алдынча сүмөлөк кайнатуу жөрөлгөсүн өткөрүштү. Жаратылыш кырсыктарынан сакта, Аллахым. Сүйүүгө, ишенимге, турмуштук күч кубатка толтура берсин. Биз, Ош соода экономикалык колледжи, Нооруз майрамына даярданып, сүмөлөк жасап, столубузду жасап, элдик улуттук саада калктын баардыгын эмне кылдык. Эл, кыргыз элимди, ошону менен шаардын баардык тургундарын Нооруз майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Борбордук аянттагы сыйлуу коноктордун арасынан Орусиянын Ярослав шаардык мэриясынан келген өкүлдөрдү жолуктурдук. Сергей Каленин биринчи жолу Ош шаарына келиптир жана мамлекеттик иш сапары Нооруз майрамына туш келген. Орусиядан келген өкүлдөр сүмөлөк кайнатуу жана башка көргөзмө жарманкелерге катышып, улуттук тамактардан даам сызып, кубанычы менен тең бөлүштү. Замечательное настроение у людей, и это дорогого стоит. Поэтому всех с праздником. Как сказать, равностояние солнца приветствует сегодняшний день. А вы первый раз? Я первый раз в Киргизии вообще. И на таком попал хорошем празднике. Поэтому я рад за вас, за всех и за себя, что я попал на ваш праздник. Я в Киргизии не первый раз, и в городе Ош был, но вот первый раз на Наврузе. И очень хорошее впечатление о том, как организован праздник, как люди в нем участвуют с удовольствием. Это видно, что все искренне, все готовят национальное блюдо, стараются сделать это лучше, участвуют в конкурсе. Ну и вообще делятся хорошим настроением друг с другом и с гостями. Унутуп келе жаткан салтты мына жаш муундар үйрөнсүн, бизден билсин деп, ошо жаш муундарга үйрөтүп алып чыгып отурабыз. Мына кийимибиз дагы илгерки унутулуп келе жаткан башыбызга кийген каляк кийимибиз дагы, мына чач кептерибиз, кеп такыяларыбыз, баардыгы илгерки. Буларды 800дөн сатып атабыз. Булар себеби немелери, мээнеттери көп да, ошон үчүн ушунчалык баага. Дагы эле таза кийиз, таптаза жуулган, жакшы. Ана мына чыныкаптар, мына чыныкаптарды бир жакшы отурсам, 3 күндө бүтөм. Анан отура тура турсам, бир аптада бүтөм. Анан азыр көбүнчө мына люстраларды жасайм. Эми азыр сезондо кыргыз үйдүн ошо люстралары, мына папиктери. Борбордук аянтта шаңдуу концерт. Ал эми аянттын бир тарабы улуттук тамак аштардын, сүмөлөктүн көргөзмөсү болсо, экинчи тарабы дал ушундай улуттук баалуулук, улуттук кол өнөрчүлүктүн көргөзмөсү менен коштолду. Кара Кулжа району Алайкы айыл өкмөтүнөн келдик. Ошол айылдын Кан-Коргон айылынан ушу чебер айымдарыбыз барбыз. Ошолордун жасаган кол эмгек өнөрлөрүн алып келдик. Элге көргөзөлү. Мына чийлерди ушу камыш бизде ушулар өсөт. Ошол жакта өсөт. Аларды өзүбүз терип, тартып келип, кургатып, мына жүндөрдү, койдун жүндөрүн боёп, атай койдун куркуп алып, боёп, ушуларды мынандай кылып чырмайбыз да. Ою салып, ар бирине ушундай кылып ою салып чырмап, баардыгын боз үйдүн ичи, сырты жасалгасы менен баарыбыз колдон менен жасайбыз, натуральный. Сүлөөсүнүн териси абдан кымбат болот. Мындай ийленип, баардык немеси да чыкпайт, түгү чыкпайт жашына. Илгери буну баягындай жакаларды, сүлөөсүнүн териси аябай баалуу болгондуктан, жакаларды анан тебетейлерди тигишкен да, тигип кийишкен. Койдун териси булар. Бул койдун териси. Койдун терисинен эле бул жагын иштеп, мынтип жасап коебуз. Жанагындай стульчиктерге адамга жагымдуу, пайдасы бар. Ал эми шаар мэри Бакытбек Жетигенов шаардыктарды көктөм майрамы менен куттуктап, өз сөзүндө Нооруз берекенин, өз ара түшүнүүнүн, терең ишенимдин, үзүлбөс үмүттүн учугун улаган улуу майрам экенин белгиледи. Шаардыктарды келе бүгүнкү Нооруз майрамы менен куттуктап кетем. Эң биринчи кезекте ден соолук каалайм, өмүрлөр узун болсун, биздин мамлекетибиздин молчулук болсун, токчулук болсун, тынччылык болсун, баардык жакшы нерсенин баары болсун. Көңүлдүү өтүп атат элдин баары, жакшы маанайда, ушундай жылда ушундай болуп элдин көңүлүн алып, элдер ушундай жайдары көңүлдүү, баардыгы шаттуу, шатман. Өзү 7-8 жыл болду мына площадка келбегениме. Анан быйылкы жылы бир чыгып, каарыганыбызда мына неберелерим ээрчитип, келиндерим ээрчитип, анаяктан келишет. Бир тирикчиликтин белгиси, барып бир катар ярмасын көрүп, эл менен жолугушуп, майрамды бир жакшы тосуп келели. Быйылгы жыл жакшылыктын жылы болсун, токчулуктун жылы болсун. Анан эми биз сүмөлөктү өзүбүздүн кесибибиз менен байланыштырабыз. Көп түйшүк менен, көп узакта даярдана турган нерсе. Биздин билим берүүдө дагы ушундай, себеби биздин түшүм көптө билинет. Быйылкы Нооруз майрамында Ош шаарынын борбордук аянтына келген коноктордун саны, көрүүчүлөрдүн, шаар тургундарынын саны жылдагыдан көп болду. Ошого жараша иш чаралар дагы активдүү уланууда. Муну менен майрам бүткөн жок. Түштөн кийин көк бөрү оюну болсо, кечки концерт менен дагы уланат. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.